Мен Мамыт уулу Абдрахман атындагы орто мектебинин Таш Кудук айылынан келгем. Өзүмдү тааныштырып кетсем, Мамытова Зульфия Мамытбековна. Мен уже көп жылдан бери математикадан сабак берип жүрөм, бирок бул окуу бизге аябай керектүү экенин өзүмө тыянак чыгардым да. Себеби баягы орустар айткандай, «Век живи, век учись» деп бекеринен айтылбайт экен да. Мына ушунча стаждуу болсок да, мага ушул окуу аябай керектүү экен. Анан келген тренерлерибиз мына Бишкектен келишип атат. Булар жакшы билимдүү балдар экени көрүнүп атат, себеби алтын сертификатка дайындаганда да булардын чыккан окуучулары аябай көп экен республика боюнча. Анан бизге үйрөнө турган нерсебиз эмне болуп атат? Бизге эң керектүү эле ушул убакытты, ОРТга дайындалып атканда, ОРТну тапшырып атканда убакытты туура пайдаланууну, эң биринчи ошону үйрөнүп атабыз. Анан кийин кээ бир татаал эсептерибиз болот, ошолорду да мынакей ушул балдарга суроо берип, кайта жооп алганга мүмкүнчүлүгүбүз болуп атат. Балдарга чоң ыраазычылык билдиребиз жалпы математиктердин атынан, жалпы мугалимдердин атынан. Ушундай окуулар көп болуп жана биздин эң жогорку жактан спонсорубузга, эң биринчи спонсорубузга ыраазычылык билдиребиз. Сертификатка неме, оюм эмес, максат коюш керек экен да. Ошогочу эң биринчи максат коюп, анан кийин буюрса алса болчудай экен, болчудай нерсе экен. Анан эң жакшы нерсе бул стимул да мугалимдер үчүнчү, мугалимдер үчүн стимул и керектүү нерсе. 89-жылдан бери эле, мынакей уже 33 жыл болуп атат быйылкы жылда. Бул курстарга, именно ушундай курстарга барган эмесмин, бирок мындан бир нече жыл мурун АБР деген курс бар болчу. Ошол жака барганда да бир нече информационный, жаңы башталып аткан нерселерди үйрөнө алганбыз, бирок мынчалык деңгээлде эмес. Азыркы деңгээл жакшы болуп атат мен үчүн.